Достор, бүгүн сиздерге татар эл жомогу 3 эже сиңди. Көркөм окугандар Назгүл Бейшеке, О Шакир, күнү да, түнү да 3 кызын кем каржы кылбай өстүргөн мээнетке чене болуптур. анын ай десе айдай, күн десе күндөй ажарлуу 3 кызы бирине бири чабалекейдей окшошуп, тез эле бойго жетет. Кийин биринин артынан бири турмушка кетет. Далай жылдардан кийин алардын энеси картайып, катуу дартка кабылат. Анан ал бир күнү өзүнүн жакын курбусундай сары тыйын чычканды 3 кызына жөнөтмөк болот. Курдашым, абалымды көрүп турасың. Кыздарым мага тезинен келсин. Энесинин оор абалын уккан улуу кызы мынтип айтат. Ай, жан дилим менен барат элем. Бирок мынабул 2 чылапчынымды тазалай коюшум керек. 2 чылапчын сага энеден да кымбат болуп калса, кылайым ошол чылапчындарың менен жабышып жүрүбөт. Деп тыйын чычкан ачууланары менен 2 чылапчын үстөлдөн кулап түшөт. Анын бири кыздын жоонуна, бири бооруна жабышып, кыздардын улуусу чоң таш бакага айланып калат. Тыйын чычкан кемпирдин 2-чи кызына келет. Кап, ай, барат элем. Бирок колум бошобой атат. Көрсөтмөгө алып барганы сайма сайып отурдум эле. Ошондо тыйын чычкан мынтет. Ылайым эле жаның тынбай, өмүр бою саймаңды сайып отура бер. Деп айтаары менен 2-чи кызы желеге айланып кетет. Тыйын чычкан кемпирдин 3-чү кызынын каалгасын какса, ал камыр жууруп аткан болот. Бирок ал кабарды угаары менен эс сөз айтпастан, колун да тазалабастан энесине барууга шашылганына ыраазы болгон тыйын чычкан мынтип айтат. Айланып кетейиним. Ылайым ушундай жароокер бол. Ошондо сен балдарыңа, неберелериңе чейин көп адамдардын алкышы тиет. Өмүрүң узун болсун. Дептир. Айткандай эле кемпирдин 3-чү кызы көпкө жашап, ага элдин баары урматсый көрсөтчү экен. Кийин картайып, көз жумаарында бакмаарга айланып кетет. Ал ары дайыма жайлы-жайлай күн сайын асел жыйнап, кышкысын жылуу уясында уктайт. А ойгонсо, алдында асел менен шекер дайыма даяр турат. Ал эми мындай кыштын суугунан арыдан башка жандыктын көбү тоңуп өлүшөт экен. Кыргызчалаган О Шакир. Балдар, биздин Рухеш ТВ каналына катталып койсоңуздар, мындай жомокту күнүгө уксаңыздар болот.